Салам, достор! Бүгүн дагы бир сайтка келип жатам. Бул сайтка, бул жерге email жазышыбыз керек, бул жерге пароль, бул жерге ошол паролду кайталап жазасыздар, бул жерге алты цифрадан турган пароль жазасыздар, бул жерге тийбейсиздер, анан регистрация болуп аласыздар. Мына, достор, кирип алдыңыздар. Бул сайтта 300 доллар бонус берди. Эми бул жерге кирип, ой, бул жерге кирип, бул жерден USDT TRC20 адресин алып, биз VIP 1 алабыз, 10 доллар которобуз. Андан кийин акча түшкөндөн кийин бизге мынантип VIP 1 тарифи ачылат. Азыр задание аткарабыз. Бир, эки, үч, 0,64төн төлөп атат, төрт, беш. Болду, беш задание аткарат экенбиз. Азыр чыгарууга коебуз. Withdraw деген жерди басып, 3 доллар 20 цент чыгарат экенбиз. Азыр бул жерден адрести улап алабыз. Адрести Trust Wallet тен алып атам. Мына, достор, бул жерге TRC20нын адресин, бул жерге пароль койдук. Эми submit ти басабыз. Уладык. Эми акчаны чыгарууга коебуз. Мына, достор, бул жерге 3 доллар 20 цент дедик, бул жерге пароль койдук, бул жерди басып туруп, TRC20нын адресин коебуз. Эми submit ти басабыз. Акчаны чыгарууга койдук. Достор, 3 доллар 20 цент чыгарууга койдук. Бир обновить этели. Мынакей, успешно деп турат. Азыр Trust Wallet ке киребиз. 394 доллар бар болчу. Бир обновить этебиз. Мынакей, 398 доллар болду дагы. 3 доллар 20 цент, 285 сом. 12ден 59 мүнөт өткөндө биздин Trust Wallet кошелек ке келип түштү. Ушул сайттан чыкты. Ушул, достор, VIP 1ди алып, 10 доллар салып, 300 доллар бонус алып, үстүнө 10 доллар салып иштеп алдык, 3 доллар 20 цент чыгарып алдык. Эми VIP тер боюнча тааныштырып кетсем, VIP 1 тарифинде беш задание аткарат экенбиз. 0,64төн төлөйт, баардыгы бир 320 болот. Анан күнүгө үч, жок, 3 доллар 20 центтен иштейбиз. Бул VIP ти алыш үчүн 300 доллар бонус берди, үстүнө 10 доллар салып алдык. 10 доллар салып, күнүнө 3 доллар 20 цент иштейт экенбиз. Андан кийинки VIP 380 экен, ошондо 80 доллар салабыз, 300 доллар бонус берет, күнүнө 25 доллардан иштейт экенбиз. Ал эми VIP 3тө 600 экен, ошондо 300 доллар салып, 300дүн үстүнө 300дү салып, күнүнө 100 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 900 экен, ошондо 600 доллар салып, күнүнө 200 доллардан иштейт экенбиз. Эмнеге 600 доллар десеңиздер, 300 доллар бонус бар ичинде. Андан кийинки VIP 1800 экен, ошондо 1500 доллар салып, күнүнө 500 доллардан иштейт экенбиз. Калган VIP тер менен да таанышып чыксаңыздар болот. VIP 10го чейин бар экен. Биз VIP 1ди сатып алдык, 300 доллар бонус алып, үстүнө 10 доллар салып, күнүнө 3 доллар 20 центтен иштейт экенбиз. Өзүңүздөр көргөндөй, достор, бул сайтка акча салып иштейбиз, ошондуктан риск бар. Риск кылам дегендер акча салсаңыздар болот. Анан, албетте, команда түзгөнүбүз жакшы. Команда түзгөндө үч линия менен акча түшөт. Бул жерден өзүңүздөрдүн ссылка ңыздарды копировать этип аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, үч уровень менен төлөп берет. Биринчи линиядан 12, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% акча түшүп турат. Ошондой, достор. Жалпысынан сайт, бул сайтка акча салып иштейбиз, ошондуктан риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Ар кимдин өз жоопкерчилигинде акча салуу, салбоо. Мен өзүм иштеп жаткан гана сайттарды чыгарып жатам. Анан акча салуу, салбоону өзүңүздөр чечесиздер. Мен риск бар экенин эскертип жатам. Ошол, достор, риск деген сөз эмне дегендер үчүн, сайттын канчага чейин иштешин эч ким билбейт, ошондуктан риск кылып деп биз сүйлөйбүз. Ошо риск кылып, бул сайтка да акча салып, 3 доллар 20 центин чыгарып алдым.